Эл менен шаарды жаза албаган мэр демек элди башкара албайт. Бишкек шаарынын мэрлеринин арасынан эң ызычуу менен шайланган калаа башчысы Азиз Суракматов болсо керек. Азиз мырзанын курулушчу экенин эске алган жарандык активисттер мэр болуп шайланган соң өз көмөчүнө күл тартпайбы деген чочулоолорду айтышкан. Мен ойлоймун, ушундай жерге охранный зонага ПДПде жок курулушту салганы өзү архитектор болуп, ал барын билет да, кайсы жерде эмне кандай салынат. Ошонун барын билип туруп, ушундай стройканы жасап аткан киши биздин шаарга мэр боло алабы деген суроо пайда болуп атат да. Канчалык каршылыктар болсо дагы, Бишкек шаардык кеңешинин депутаттары Азиз Суракматовду мэр кылып шайлашты. Калаа башчысы ак иштеп берерин айтып, болгон күчүн шаарды өнүктүрүүгө жумшай тургандыгын айткан. Бүгүн ушундай ишеним көрсөткөнүңүздөргө рахмат. Биз чогуу иштеп Бишкек шаарды өнүктүргөнгө аракет кылабыз. Азиз Суракматов алгачкы кадамдарын Бишкектин так ортосунда жайгашкан 2010 жылы күйүп кеткен эски прокуратуранын ордуна сквер салуу менен баштамай болду. Айрымдар калаа бийлигинин бул сунушун колдоого алса, айрымдар дал ошол прокуратуранын жанында Азиз Суракматовго тиешелүү кафе ресторандар бардыгын, азырынча ал жерди жогорку кеңештин 5-чи чакырылышынын депутаты ижарага алып иштеп жатканын кыйытып, эс алуу жерин шылтоо кылып, өз бизнесин өнүктүрүүнү кумсап жатканын айтып чыгышты. 42 соток жер центрде, бул Бишкекте жок. Ал жерди парк кылып, Орозбекова көчөсүн сквер кылабыз деп атат. Ошол Орозбекова көчөсүндө жайгашкан кафелердин бул лоббиси экенин баарыбызга билинип турбайбы? Эртеңки күнү бул сквер парк бүткөндөн кийин ал жердеги имараттардын баасы 5-10 эсе көтөрүлөт. Ошон үчүн алдын ала урматтуу Ашырбек Мойдунович, өкмөт бул маселени азыртан көзөмөлгө алсаңыздар, 42 соток жердин ордуна многоуровневый парковка кылсак, ошол центрдагы биздин автоунаа тыгындардын баары азаят эле. Анын ордуна 42 соток, азыр 1 соток жер 100 000 доллардын баасы турат ал жердечи. Ошого азыртан бир бөгөт коюп, жана проекттерине акча каражаттарын баарын тыюу салыңыздарды суранам. Жакында эле Репортер маалымат сайты калаа башчысы тууралуу макала жазып чыкты. Анда шаардын 12-чи кичи районунда Азиз Суракматовго тиешелүү Элизаветта курулуш компаниясы салган көп кабаттуу үйлөрдүн алдында шаардын бюджетинин эсебинен асфальт салынып, бурч жаткалар төшөлүп жатканы айтылган. Албетте шаар тургундары үчүн шарттары түзүлүп жатканы кубанаарлык иш эмеспи? Бирок ошол жерге жакын жайгашкан Каралаев көчөсүндө бактар тигилип, бирок эч ким карабай соолуп жаткандыгын айтып сындашууда. Шаар тургундарынын көпчүлүгү мэрия эмне иш кылып жатканынан кабардар эместир. Бирок байкаган адамга бир гана Суракматовго тиешеси бар объекттердин жандарында өнүктүрүү иштери жүрүп жатканы кокусунан дал келүүчүлүк эмеспи деген ой жаралат. Албетте, шаар түйшүгүн сезип иштеген адамга мэрлик кызмат абдан оор. Ошондой эле майлуу сүттүү экени талашсыз. Бул кызматтын майлуу сүттүүлүгүнө азгырылган мурдагы мэрлерге кылмыш иши козголуп, айрымдары камалып чыкса, бири азыр камакта отурат. Азиз Суракматовдун айланасында азырынча кыргыз тилине байланышкан кичинекей көйгөй жаралып жатат. Ошону менен катар Азиз Суракматов кыргыз тилине байланыштуу чоң көйгөйдү чечүүгө тийиш. Анткени айрым көчөлөрдүн кыргызча аталышы туура жазылбай, шерменде болуп жаткан чагыбыз.